Жараткан Аллах Таала шариятта тыйган ишинде сөзсүз биз үчүн бир пайда бар. Аллах Таала рухсат берген иште сөзсүз бизге пайда бар, тыюу салган иште сөзсүз бизге бир палакат бар. Арам иштер болуп жаткан жерде жыйынтыгында канчалаган семьялар бузулат. Шариятыбыз аял эркек бир дасторкондо олтурбасын, аял эркек намахрам менен бийлебесин, дискотекага катышпасын дейт. Семьясынан айрылган, атасынан айрылган же болбосо 18 жашар баласынан айрылган ата энелер кездешет. Жараткан Аллах Таала ысыраптан тыйган, ысырап кылгандар тууралуу кереметтүү Куранда мындай деп кайрылат: «Я бани Адам, хузу зинатакум инда кулли масжид». Эй, адам баласы, мечитке жакшыраак кылып кийинип бар, жума намазга чырайлуу кийинип кел, жума намазга прокатка алып костюм кийип кел дейт. «Кулу вашрабу», жегиле, ичкиле аяттын уландысында «Вала тусрифу», ысырап кылбагыла дейт. Жеш керек, ичиш керек, бирок ысырап кылбаш керек.